Өзүнүн указы менен түрмөдө отурса мисалы анда ошонун указына руководитель болуп монтип берип мен негизинен мен балдардын укугуна азыркы ошол кезде могу отурган балдар бирөөсү дагы официалдуу түрдө жумуш Bunun bardığın azırkı oturgan janagı banditler, reyderler жазып атат азыр. Бирок бар жиберип аткан. Уят деген болуш керек да. түрдө отурган жумуш, эч ким отурган эмес. Анткени баары тең патент основада иштетилген. Азыр бүт баары тең Ошо Кубан Ажымединовдун ой пикири акчасын азыр чачып бардыгын анын планы боюнча ушундай республиканын акыбат болчу. Мына азыр Мегалайынга тете ушундай чоң компания түзүп койду. А мына жерде рейдерлер келип алып, Путанттын кайненеси менен жанагы Тажикстандан келген Өзбек, Кыргызстан жаран эмес. Ошонун решениясы менен, а почему это мамынды? Муногу отурган бийликти азыркы башкарып аткан бардыгы рейдерлер. Айлык почти 2 есе көтөрүлдү. Жөнөкөй сотрудниктердин айлыктары баары тең официалдуу түрдө жумушка орнотулду. Эч кандай мурункудай патент основада эме деген жок. Баары тең соцпакеттери каралган, официалдуу жумушка орнотулган, материальный помощьтар каралат, айлыктары жакшынакай көтөрүлдү. Балдарга башка эмне керек? Бизге жумушчуларга ошол керек. Эртеңки күнүңө уверен болгондой. А мурун патент болсо любой убакта сени жумуштан четтетип коет эле да. Азыр официалдуу түрдө, как положено срогу менен, бардык соцпакеттер каралган жумушка иштеп атабыз. Бизге ошол керек. Ажимудинов Кубан Токоновичтун убагында биз болсо патент основада иштейт элек. Бизде деген 700га жакын сотрудник бар. Ошонун где-то 500дөйү монтажниктер да. Ошолор официалдуу түрдө жумушка орнотулган эмес ал кездечи. Бизге патент менен берип коет. Патентти өзүң барып төлөйсүң. Эртеңки күнү сен сага трудовой книжка ачылган эмес, отпускной деген жок, больничный деген жок, соцобеспечение жок. Азыр жөнөкөй сотрудниктерге ошол керек. Мыйзамдуу түрдө жумушка орношуп, эртеңки күнүң уверен боло тургандай жумуш керек да. Азыр мондай иш болгон сайын, каждый пресс-конференция, бир нерсе болгон сайын бизге текшерүүлөр келип баштайт. Кагаздар алынат, бир нерсе болот, балдардын жумуштары токтоп калат. Ар бир бала бирден үй бүлө багат. Элестеткүлө 700 бала болсо 700 бала үй бүлө багат ар бири. Ар бири жумуш токтогон сайын үй бүлөсүндө минустар болот, жетишпегендиктер болот. Азыр айлык көтөрүлгөн сайын акырындан балдар кичине көңүлү көтөрүлүп иштегенге трудовой книжкасына официально жазылып, эртең кичине уверен болуп калышты да иштешичи. Бул балдардын көзүнөн эле көрдү, что мен иштеп жүргөнүм уже 8 жыл болду. 2013-төн бери иштейм. Мурунку менен азыркынын айырмасы асман менен жердей. Канчага көтөрүлдү зарплатаңыз? Зарплата мурун 8 миң, 13 миң боло турган болсо, азыр 20 миңден өйдү. Айлык. Алды 40 миңге жакын эмелер, монтажниктер. Сиз ким болуп иштейсиз? Мен центр управления сети дейт, СУС. Ошонун жетекчиси болуп иштейм. Өзүңүздү тааныштырып коюңуз. Менин атым Софиев Мирбек Канатбекович. Мен азыр эле мына пресс-конференциядан айтпадымбы? Мына келишти центр управлениядан жакшы жерде жолугуп калганыма. Мына жерде плакат менен келишкен экен. Мына плакаттан алып келгени бул бир мыйзам бузуу. Экинчиден ак ниет ушул күнгө чейин. Мына жашакесиңер айнанайын. Мен 63-төн. Ак ниет компаниясы ушул 2,5 жылдан бери соттошуп келатат. Ак ниет деген компания ушул күнгө чейин арестте туруш керек. Арестте. Эгерде биз мыйзамдын талаасында мыйзамды сыйласак, арестте туруш керек эле. Айтып атасың убагында 8 миң, азыр 20 миң. А 20 миңди сизге ким берип атат? Ак ниет берип атат. Ак ниет мыйзамсыз берип атат. Эмнеге мыйзам? Ак ниет компаниясы. Ошону түшүндүрүп берсеңиз, эмне үчүн мыйзамсыз берип атат? Бери карап туруңуз. Компания деген арестте туруш керек эле. Мыногунчалык агарташ болуп кеткенден кийин булардын бардыгы бизге үстү жактагылар кандай чечишет? Бүт компания эмнени ысылдашат, эмнени талашат? Бизге көп тиешеси жок. Анда получается сиз бизге стабилдүү жумуш кишини жумуштан алып коюп атасыз. Жок, бизде 700 эмес. Көрдүңүзбү? Сиз айткан сөзүңүзгө. Жок, сен ал 700 кишини караба. Эмне үчүн карабайсың? Бул жерде мыйзамды кара. Биякта 700 киши Мыйзамдуу жол десек 700 болобу, 2000 болобу.
Biz birinciden terişibиз керек эле. Ошо теришtirгенге чейин Жок. балдар иштешибиз керек да. Жок. Сиз эмне үчүн качып атасыз сөздөн? Жоқ, мен қашқан жоқпын. Бұл жерде мыйзамсыз болып отырсың. Колуңузду түшүрүп сүйлөңүз. Болду. Мыйзамсыз эчтеке болгон жок. 700 деген киши иштеп атат. Ошол кишини жумуш токтоп калса ким багат? Өлкөдө итак эле азыр жумушсуздук. Жумушсуздук колоссальный өсүп атат. Ростамчы. Чет өлкөгө кетип атат элдер айла жоктон. Чет өлкөдө көрүп атасыңар, азыр Россияда эмне деген өлтүрүп кетишип, тигил бошуп эмне деген кыйынчылыктарга келип атат да. Азыр 700 Азыркы киши ким эле? юрист. Юрист, а почему он убежал? Девочки, вы сняли, да? Ошол эми То, что он убежал. ар бир компания 700 киши бакса эле биз эмне деген жерге эмне деген жумуш менен камсыз болот эле. 700 кишинин аркасында жок дегенде 3-төн 4төн киши турат да, үй бүлө багып атат. Аялы бар, баласы бар, ата-энеси бар. 700 кишинин аркасынан жок дегенде бир 3000 киши камсыз болуп атат деген сөз да. Ошол мен айтайын деген сөзүм, биз жөнөкөй жумушчулардын укугун коргоп, ошолордун кызыкчылыгын коргоп чыккан кезибиз да. Ошол суроолоруңар болсо жооп берем. На русском можете сказать? Володь, пойдем вон туда поближе.